Taurат, Инжил деген китептерди окуса болобу? Бизде бирөөлөр кыдырып жүрөт. Ушул китептер боюнча адамдар менен сүйлөшүп. Кудай тиленүүнү угабы? Кандай дейсиз деп сурап жүрүшөт. Мага айтты, Кур'ан деген Куранды аты эле айтып турбайбы? Анда толук эмес. Таурат 60 китептен түзүлгөн, ал толук дейт. Субханаллах. Бул иманы жок киши. Эми акыйкатын угуп алыңыз. Таурат, Инжилдин негизги нускасы, азыркы адамдардын колундагы нуска, бул бурмаланган, буну таптакыр окуса болбойт. Бурмаланган, бузулган, Кудайдын китеби катары эсептелбейт. Негизги нускасы туура. Биз асмандан түшкөн китептерге ишенет элек. Кийин адамдар кылым кылып, аалымдары баш болуп, бардыгын бурмалап, бул негизги нускасынан талкалап, кудайлык эч кандай касиет эле калган эмес. Кичине бир эки сөздөр эле калып калбаса, ошондуктан бүгүнкү күндө Таурат, Инжилди окуса болбойт. Эгерде Куранга аалым болуп, өзүнүн китебин, өзүнүн илимин, алар кайсы жерде бурмаланган, кайерде адашкан толук билгениңизден кийин маалымат катары карап койсо болот. Атак жөнөкөй адамга, илими жок адамга таптакыр болбойт. Бул бир. Экинчиси, Кудайдан тиленүүнү угабы? Кудай угат, биз күн сайын айтып атпайбызбы? Сами'у дуа, дуаны угучу дейт. Дуаны угучу Алла субхана ва тааля. Кантип укпай коет? Угат. Кээ бир арларда ошондой Кудай деп келтирген, жакшынакай сураштыргандан кийин Кудай ким десең анан Иса дейт. Астагфируллах. Жосо ошол дагы ким дейт мына Исанын бала, эме Кудайдын баласы Иса мындай. Токто. Мындай адашуу. Өзүбүз да билели, бала чакага да, элге да эскертип коелу. Мындай бурмалоо анда адашууга чакырбасын. Иса пайгамбар биз алхамдулилля аля раси ва айни көзү башыбызга ал улуу пайгамбар. Сен аны Кудай дебе. Аны Кудай дебе сен аны. Ал Кудай эмес ал. Ага чейин канча пайгамбарды Алла Таала жараткан. Иса пайгамбар, бунун апасы бар, апасы. Бул төрөлгөн. Жөөттөр өлтүрөбүз дегенде качкан, Алла Таала асманга көтөрүп кеткен. Атасы жок болсо эле атасы Кудай деп чыкпа. Адам атанын деле атасы деле жок болсо, апасы деле жок болчу жердечи. Анын Куран деген сөз Куранды депчи. Мындай толук эмес дегенде, андай эмес. Куран деген сөз эмнеден чыгат билесиңби? Карун, окуу, жам, топто. Эмне десе бар сүрөлөрдү бири-бирине топтогон. Же болбосо экинчи мааниси өзүнө мурдуңку китептердин бардык пайдаларын, данышмандыктын өкүмдөрүн бардыгын топтоп койгон өзүнө. Мындай Курандын мааниси мындай. Макру деп келет. Эми ал билбесе эми айта берет ал. Сиздерге окшогондо башын ортупчу. Андайга азгырылбагыла, бардык Алла ыраазы болсун ушунда суроо бергениңизге. Жоопту биз беребиз. Сиздердин кызматыңыздарда төнүгүнүбүз биз. Андай кылып адаштырбасын, кандай каалаган суроосу менен келсин. Кудайга шүгүр. Мен бир жолу ушул эсимде бармы? Аллахумма салли аля сейидина ва маулана Мухаммад. Бир ушундай баптисттер менен де мурда мен көп сүйлөшкөм. Жахабалардын күбөлөрү менен Куранды окуп мен ушул акыйкатты таппадым деп. Куран кайсы китебин окудуңуз? Эрнст Сунуттун китебин окудум. Жок. Мен сизге китеп берейин ошонун. Кайсы жерин түшүнбөй атасыз, ошону сураңыз, мен сизге жооп берейин. Курандын кайсыл жери адамгерчиликке, кайсыл жери адамдык табиятка каршы, адамдык баалуулукка каршы суроо бериң, мен жооп берейин. Куран кандай керемет экен. Ал айтып атат мында, Таурат 60 китептен түзүлгөн. Куран 3000 том тафсири бар таксыр. 60 том айтасыз да. 60 том мен эмеде кабинетимде турат Курандын 60 тому. Мага окшогон канчанчы кылымда келип алып азыркы тафсир жазып атабыз биз 10 том жазайын деп. 60 том айтасың да. Бир аалым 3000 том жазган Куранга. Канча? Ал-Хадайqu зата бахжатин деген тафсир болгон. Ким дегенде бар? Al-Hadaiq zata bahjatin деп. Мына оюнча бул Аллахумма салли аля Мухаммад, Аллама эсинен чыгып, мына ол ким эле? Чыңгыз хандын фитна доорунда
Ошол жакта Багдадта буларды күйгүзүп жок кылышкан да. Көп китептер күйгөн да. Иә. Суга эми мындай күл болуп жана карайып кеткен да. Эми кандай болгон чакта да туугандар бүгүнкү күндө да кем эмес да бул. Бүгүнкү күндө да кем эмес. Акылбы? Кур'ан ошо көп окулгандан да Кур'ан деп айтып коет. Кур'ан каранадан да чыгат. Бул кандай десе макрун, жакындатуу деген мааниде да. İnsanды Allah'a жақындатады, әділеттілігі, ақиқатқа, бақтылыққа, бейішке жақындатады. Бияқтан сұраңыз, тақсырлар, бұрынғы Таурат, Забур, Инжилдің бардығын біріктіріп, бірлі Фатиханың ішінде. Азы сіздердің алдыңыздарда ештеке білбеген, мен отырам Фатиханы қанша күннен бері қой? Ехтина сұрата мұстақымын шығалып отырасыз, о да қылы? Иә. Чын бі оны? 2 айдан бері азыр үшеден жүрөз да үшеден азыр. Мүмкін болушынша қысқартып табыз азыр. Осы Фатиха сүресі 25 том. Bir tomды bir жыл оқса 25 жыл, ким бар, ким жоқ. Бирөө ушу Алхамдулиллах Роббил Аламинден нары кетти. Анча мынчасы Ар-Рахманир Рахимди уккан бойдон кетти. Анча мынчасы Малики Йаумиддинден кетти. Анча мынчасы Ияка набду ва ияка настаинден кетти. Bir китепти баштан аяғынан окуп алуу тамаша бол. Ama janында отырып кайра бул неме кылат да. Кичине көп болсо 3 бет окуганда эле болду кылат да. Ошого зорго жетип атабыз да. Кудайга шүкүр ушундай китебибиз бар туугандар. Ошон үчүн тиги адашкандарды ham чакырабыз. Биз бирөөнү жек көрбөйбүз. Келиңиз, суроо жооп кылып, акырын сүйлөшүп, акыйкатты айтайлы. Siz суроо бериң, мен жооп берейин. Мен да суроо берейин да. Адилеттүү болсун да. Siz жооп бериң. Кудайга шүкүр, алхамдулилlah, мына биздин китебибизде миллион адамдын жүрөгүндө жат. Таурат, Забур, ошо кел Таурат, Инжилди жаттаган кишини көрсөтүп алып келчи мага. Таурат менен Инжилдин китепти алып кел мага. Жат айтып берсин баштан аягына чейин. Таурат менен Забур, Инжилдин негизи кайсы тилде жазылган? Менин биринчи суроом, ал кыргызча эмес да, ал орусча эмес да. Мен Куран арабча, ал тиги кайсы китеп? Ошол жазуу менен алып кел мага. Түшүнөсүзбү менин суроомду? Мына Куран бизде арабча менин колумда турат. Мен тилим кыргызча, мен кыргызмын. Эми ал алып келсе ошо арабча ошо негизги нускасын алып келсинчи, кайсы тилде алып келет? Ибран тилде алып келсин. Ибран кайсы тилде экен? Ибран тилинде. Эски еврей тилин Ибран деп коет. Ошону алып келсин. Так, ошодон жаттап мага айтып берсин. Мен Куран айтып берем, ал мага Ибранды айтып берсин. Чүнкү мен айтпайм, мен ал жерде 6-7 жашар баланы чакырып келип ошону айтыртам мен. Кыргызстандан ошол кыргыз, өзбек, дүңдөн ошо балдарды чакырып келип ошолордон айтып берем баштан аягына чейин. Алланын китеби экенин. Андан башка далил, суроо, жооп биз даяр дайыма. Бирөөдөн ылдый болуп, качып, же оң жак сол жакка бурулган адам эмеспиз. Барды менен тике сүйлөшөбүз барды. Мынандай кылып эме кылбасын, элди бузар кылбасын. Ошончо алхамдулилlah, ошончо илим алайлы. Суроо, жакшы суроо жарым дөөлөт туугандар. Жакшы суроо айтып бердиңиз, бардыңыз. Кудай кааласа.